Бизге берген постановка «Ураган» коюлду. Могу 25инде коюлган. 25инен бери иштеп атат. 25инен бери почти бир 30дан ашык машина коюлду. Бул жерде жанагы камерасы бир 600-700 метр ылдый жакта коюлган. Ошол жерден камера бияка сигнал берет. Сигнал бергенден кийин бу жерден машина в розыске деп чыгат өзү. Автоматически бу жерден өзү мына эки колонкасы бар, сигнал берет да. Сигнал бергенден кийин бу жерде инспекторлор бар, төрт бала турат бу жерде. Экөө тосуп, кароолдук алып барып стоянка коюшат. Бул жерде основной жанагы ПСС штрафтарын төлөбөй жүргөн машинелер, жанагы розыскада жүргөн машинелер, ошол основной эми ошол машиналар да. Анан жанагы ВПР, временно прекращенныйлер бар го, машинанын ээси арыз жазып, барып туруп базадан чыгарып салган. Ошолордун баарын могу жерден текшерүүдө, могу жерден кармайбыз, алып барып бу жерден стоянкага киргизебиз да ушул жерденчи. Айдоочуларга кайрылуу тилекте, ушул штрафтарыңызды тактап алсаңыздар, основной төлөп, анан бул шаардан бул жерге чейин келип алып, мен похоронго бараттым эле же бияка бараттым деген аябай мындай ушундай себептер көп болуп атат. Ошол штрафтарды төлөңүздөр, айдоочулар, суранып кетет элек ушунчу.